Москвадан Кыргызстанга жүк ташыган ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Ишкердин аты Зайырбек. 12 жылдан бери аманатка кыянат кылбай иштеп келет. Жүктү Москванын бардык жеринен алып кете алат. Алган жүктү Кыргызстандын бардык облустарына аман жеткирерине кепилдик берет. Кыргызстанга бир аптада 2 машина жиберилет. Аманатты өзү алып барып тапшырууну каалагандар үчүн дареги Нижегородская метросу, Перовск шоссеси 9, 7-марат. Телефону +7 926 788 70 70. Жүктөрдүн баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө. Ассаламу алейкум. Кыргыз бир туугандар, мекендештер, борлоштор. Бул мобилизация боюнча азыр кырдаал өтө эле курч болуп турат. Бизге тиешеси жок дегени менен, бизге эч кандай влиять этпейт дегени менен кече күнү мына ДПСтин сотрудниктери биздин бир жаранды мигрант, кыскасы бир мигрантты токтотуп, урдаганы келдиңби, военкоматка бар деп аброюна шек келтирип, бир орой мамиле жасап атат. Болбосо орус өкмөтү бизге так жана туура маалымат берген, эч кандай бизди мажбурлоо, андай аброюбузга шек келтире турган нерселерди айтылбайт, сөзү болбойт деген. Аны биздин элчилик да тактап берген, кыргыз диаспорасында жүргөн адамдар да тастыктап берген. Ошону көрүп мен өзүм чыдай алган жокмун. Сурап көрөйүнчү, эмне болот болду экен? Биздин элчилик ушул жөнүндө иш алып баратат болду экен деп мен элчиликке чалып көрдүм. Элчиликке чалып көрсөм, элчилик айтып атат. Биз кече күнү прокуратурага жаздык, бул боюнча арызды жаздык дейт. Бирок ошол бала биздин жаран экенин белгисиз болуп атат. Бирок скорее всего биздин жаран экен деген сөздү айтышты алар делечи. Эми менин кайрылуум ошол жигитке. Качанга чейин ушинтип бизге болгон мамилесин булар өзгөртпөй, ушинтип кайра оош бетер, сен иштеп атасың, сен бияктан акча таап атасың, сен согушуң керек, сен урдаганы келдиң деген сөз болуп жүрө берет деген сөз да. Эгер мени угуп атсаң, бул прокуратурага жазылган арызды сен тастыктап барып, ошону биздин элчиликтеги юристтер менен чогуу ошол арызды тастыктап беришиңди өтүнөм. Себеп дегенде, ал видеодо, ал сотрудниктин жетону да жазылуу, машинанын кайсы батальон, кайсы округ экен бүт баары жазылуу көрүнүп турат видеодо. Эч коркпой, үркпөй барып эле кайрылышыңды өтүнөт элем. Бул сен бир гана сен эмес, баардык кыргыз элинде, баардык моякта жүргөн мигранттарга бир өтө бир кандайдыр бир жардам болот. Ошондуктан баардык мекендештерден мен суранат элем. Могу группаларгабы, ютубтагы блогерлерге бүт баарына кайрылуу жасап, ошол мигрантты таап, кайсы мамлекеттин жараны болбосун, барып ошол арызды до конца ишине аягына чейин чыгарып, булардын кичине бизге кыйратып жардам бербей эле койсун, болгон мамилесин түз кылышын себепкер болуп коюшун суранат элем да. Ошол достор, бир туугандар, мекендештер, ушунун баарын WhatsApp группаларга, ошондой тааныш тунуштарыңарга жөнөтүшүңөрдү өтүнөт элем.